Томуш Адаранов орто мектебинин физика мугалими Ажыбекова Гүлназ 7-класс. Саламатсыңарбы балдар? Кутмандуу күнүңөр менен. Балдар, баарыңардын маанайыңар жакшыбы? Анда баарыңарга жагымдуу маанай каалап, сабагыбызды баштайбыз. Балдар, баарыбыз китеп, дептер, калем сабагыбызды алып, бирге сабак окууга даярбызбы? Анда эмесе кеттик. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы номер 1 лабораториялык иш. Жана төмөнкү темада болмокчу өлчөөчү куралдардын жардамы менен туура жана туура эмес формадагы нерселердин көлөмүн аныктоо. Жана бүгүнкү сабагыбыздын максаты өлчөөчү куралдардын шкаласынын бөлүгүнүн баасын аныктайбыз жана ар түрдүү формадагы нерселердин көлөмүн аныктоону үйрөнөбүз. Балдар, бүгүнкү лабораториялык ишке керектүү куралдар жана материалдар. Сызгыч. Бул курал баарыбызда бар жана керектүү курал. Мензурка. Жана ошондой эле суу куюлган идиш. Жана туура эмес формадагы мисал катары ташты алсак болот. Жана туура формадагы нерсени мисал катары параллелепипед же ширеңкенин кутучасын алсак болот. Ишке көрсөтмөлөр төмөнкүдөй балдар. Биринчи, мензурканын бөлүктөрүнүн баасын аныктайбыз. Ал үчүн балдар сүрөттө көрүп тургандай 50ден 40 алабыз. 50ден 40 алсак 10, 50 менен 40тын ортосундагы майда бөлчөлөрдү санасак 10, 10ду 10го бөлсөк 1. Демек, мензурканын шкаласынын баасы 1 мл. Туура формадагы нерсенин көлөмүн аныктоо формуласын жаз. Өзүңөр билесиңер балдар, туура формадагы нерсенин көлөмүн аныктоо үчүн анын узунун туурасын бийиктигин ченеп, бири-бирине көбөйтүп коюу керек. Балдар, экинчи, туура эмес формадагы нерсенин көлөмүн аныктоо. Ал үчүн мензуркада куюлган суюктуктун көлөмүн аныктап алабыз биринчи. Андан кийин көлөмүн өлчөөчү нерсени суюктукка матырабыз. Өзүңөр көрүп тургандай, суюктукка нерсе матырылганда суюктуктун деңгээли өзгөрөт. Акыркы көлөмдөн баштап көлөмдү алсак, суюктукка матырылган нерсенин көлөмү чыгат, балдар. Анда үйгө тапшырма, таблицаны дептериңерге сызып, эсептөөлөрдү жазгыла жана корутунду чыгаргыла.